Урматтуу кыргызстандык мекендештер! Бишкек калаасынан үй бүлөбүздүн атынан баардык кыргыздарга ысык салам! Ой болот, ойдон кийин той болот дегендей, 2018-жыл 23-декабрь үй бүлө үчүн зор тарыхый окуя. Уулум Уландын, келиним Кыялдын үйлөнүү үлпөт тоюна куш келипсиздер. Кичинекей мамлекеттин түптөлүп жатканына кубанычым койнума батпай турат. Айтарым, өнүккөн, өскөн мамлекеттен болсун кичинекей мамлекет. Айтарым ушул, кыргызда мындай жакшы кеп бар: ырыс алды ынтымак, аял жакшы, эр жакшы, вазир жакшы, хан жакшы. Ошондуктан бир жакадан баш чыгарып, бир колдон жең чыгарып, түтүн булатып, ууштары узарып, тукумдары уланып, урпактары улансын. Ак жолтой үй бүлөдөн болгула. Баардык ушул батамды берген батам ушу баардык ушу жалпы ушу Уландын тиги апасы, Кыялдын кайненеси Уралиева Гүлнара Бекбаевна. Улан аба, үйлөнүү тоюңар менен кут болсун, бактылуу болгула, үй бүлөңөргө ынтымак, тынчтык, токчулук дегендей, көп балалуу болуңуздар дегендей, ден соолукта болгула, көп дүйнөдөгү жакшылыктардын баарын каалайм. Эмне максат алдыңарга койсоңор, ошого чогуу жеткениңерди каалайм. Ошо кармашкан колуңар үзүлбөй, жакшы жашоону каалоочумун. Улан, Кыял, кошпоңор бек болсун. Силерге кааларым чын ден соолук, узун өмүр, кармашкан колуңар үзүлбөй, бактылуу болуп жашагыла. Алдыңарды бала басып, артыңарды мал бассын. Уланова жеңем, кошпоңор бек болсун, ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун, үйлөнүү тоюңар кут болсун, бактылуу болгула. Уланова эжеге бүгүнкү свадьбаңар менен куттуктайм. Тоюңар кут болсун, бактылуу болгула. Улан, кушпооң бек болсун, Кыял экөөң бактылуу болгула, ойлогон ой максатыңарга жеткиле, аман эсен уулдуу болуп, айылга уул менен келгиле, уул кыздуу болуп алып. Тоюңар кут болсун. Улан жеңе, үйлөнүү тоюңар кут болсун, колуңар үзүлбөсүн, бактылуу, таалайлуу, жакшы жашагыла, артыңарды мал бассын, алдыңарды бала бассын. Улан жеңем, бактылуу болгула. Улан абам, тоюңуз жакшы болсун, свадьбаңыз өткөнсүн, дагы бала бакча болгула, бала болсун сизде. Анан кийин дагы чоңойсун, балаңыз школго барсын, жумушка барсын. Жеңе. Бактылуу болгула. Бактылуу болгула. Менин ысык жалындуу саламым алыскы Корея жергесинде ушул тапта кол кармашып үйлөнүү үлпөт тоюн өткөрүп аткан өкүл балам Улан, өкүл кызым Кыял сиздерге арналамакчы. Сиздерге кыргыздын өнөр адамдары жалындуу саламын жана жакшы куттуктоосун жөнөтүшөт. Улан, Кыял, сүйүүңөр ак куунукундай болсун. Бактылуу болгула. Көп жашагыла, көп балалуу болгула. Ыймандуу үй бүлөлөрдүн болгула. Түптөгөн мамлекетиңер түстүү болсун. Кармашкан колуңар эч качан ажырабай, түлкү бир болгула. Беш тойлор көп болсун, бактылуу болгула. Бакубат жашоо каалайм. Кудай тилегиң берсин. Түбөлүктүү түгөйлөрдөн болгула. Өмүрлүү болгула, көп балалуу болгула. Аман болгула. Көп балалуу болгула. Жаңы жылда жакшы ийгиликтерге жетишкиле. Урматтуу күйөө жана колуктуу, махабатыңар тунук болсун. Таза сүйүү каалайм. Сүйүүңүз өчпөсүн. Бар болгула, бай болгула. Кийинки жылда бешик тойдо болсун. Сүйүүңүздөр бекем болсун. Улан, Кыял, анда сөз өкүл апаңар Зульфияда. Улан, Кыял, бактылуу болгула, кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн, өмүр бою өмүрлүү, бактылуу өмүр сүргүлө. Экөөңөрдүн кармашкан колуңар бекем болсун, кош кайыңдай чырмалгыла, башалган буудайдай ыргалгыла, баскан жолуңар гүлдүү, бар турмушуңар бирдүү болсун. Өкүл балабыз, өкүл кызыбыз, бактылуу болгула. Улан, Кыял, бактылуу болгула, силерге чексиз бакыт каалайм, эч нерседен кем болбогула. Ассаламу алейкум, Улан, Кыял, кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн, бактылуу болгула. Албан силердин жашооңорго ийгилик каалайбыз. Кудайым өзү жаман сөздөн, жаман көздөн сактап, ар дайым бактылуу жашаңыздар. Толгунай Арзыкеева жана Адилет Азимовдон жалынды салам. Бактылуу болгула. Кыял, силерди куттуктап, элибиздин эбегейсиз чоң ырчысы Гүлнара Кахарова жана Кайрат Кыргыздан куттуктоо. Улан, Кыял, Кыялтай, тоюңуздар кут болсун. Ушундай жакшы өкүл атаны тандаптырсыздар, демек өзүңүздөр андан да жакшысыздар. Мен абдан кубанычтамын. Той кут болсун, балдарыңыздар көп болсун. Эмне тилек максат болгон болсо, ошонун баары Кудай таалам берген болсун. Ийгиликтер болсун, ийгиликтер болсун. Куттуктайбыз. Жалынды саламыбыз Кореяга.